Кандай мондай болот? Себеп ага банк, ал дагы банк, ал дагы ага барып туруп, давай, сен бүт деп туруп, мамлекет бере албайт көрсөтмөнү. Силер, мисалы, соода келип, соода алгандар деле билесиңер. Силер жеке ишканаңар бар, бирөө барып туруп, давай МИД деп айта алабы? Айта албайт, бул менчик. Мамлекеттик органдар ошо эки тарапты келишкенге аракет кылыш керек. Эми биз мындай кылайлы, жанагы форматтарда кылып иштейли. Макулбу? Алдык мына. Бул убакыт болот. Бир күндө эле азыр туруп туруп эле неметилбейт. Бул убакыт болот. Биз пока бунун баарысын азыр анализдеп, бүт таблицага түшүрүп, кайсы банкта кандай болот, анан ошо банктар менен түз иштешип, маалыматтарын алып, алардын дагы позициясын алып, кандай болот, бул канча сумма экен, акчасы канча болот экен, ошол 3 айдын начислениясы канча болуптур деп туруп, ошол, мисалы үчүн, силер декабрга чейин болот бекен ошо силер сурап аткан деген, алардын дагы ойлору болот да. Ошонун баарысын кылайлы, анан мына силердин лидериңер менен анан аркылуу силерге жообун берейин. Неме, Мирлан? Макулбу? Менде мындай сунуш бар да. Вот смотрите, горячая линия 1227 деп ачылган эле. Ошонун негизгиси башында бизде эле сунуштап, ошол биздин эме менен болгон. Национальный банкта горячая линия есть. Жана ал телефондо. Ошолор мындай кылбайлыбы: горячая линияга бүт баардыгы өздөрүнүн эмесин или WhatsApp бир группа ачсаңар, ошол жака полностью салбайбы кардарлар, мисалы үчүн, по семи регионам. Силер эмелериңерди бербейсиңерби, жанагы кураторлоруңарды же болбосо специалисттериңерди WhatsApp группага, ошого эле сала беришет каждыйчы. Жок. Договор жана азыркы учурда. Да, вы сейчас, да, я вас понимаю, это вот эме мындай да: WhatsApp группага колуңардан келгенче паспорт данныйыңарды бербегиле. Азыр тем более выбордун алдында болуп аткан, силерге дагы предупреждаю. Бул силер билбейсиңер, WhatsApp группанын ичинде 250, 300 киши, кимиси кандай экен, кантип ал WhatsAppка кантип кирип кеткенин билбейсиңер. Арасында мен же сизби, бирөө. Азыр послушайте меня. Паспорт менен эч качан, паспорттун даже копиясы болгон күнү дагы, пока эмес человек не пойдет мынтип кол менен коймоюнча. Хорошо, в общем, это очень чревато. Я вам предлагаю андай кылбагыла. Бул деген өзүңүн жеке данныйыңар. Биздин интернет сайтты эле ачасыңар, интернет Нацбанктын сайтын ачсаңар эле, ошол жерден биздин электронный почтабыз бар. Бул защищенный линия. Бул бизге кандай маалымат келсе, бул эч ким аны көрбөйт, укпайт, жеке силер өзүңөр менен баарлашат болду. Вот ошол немеге салсаңар болот, арыздарыңарды, кайрылууңарды ошол жерге салсаңар болот. Үйдөн эле отуруп, бияка көлүк бөлүмүнөн, тияк бияктан келип отурбагыла, не надо. Ошол жерден туруп эле жазып койгула. Вы же говорите, что вот это надо обрабатывать, время требуется. Мы этот Азрантиев менен кирип чыкпадыкпы? Мы сказали, 3 дня посмотрим. Ал айтты, эме болот деди. 3 күн күтөлү, 3 күн күткөндөн кийин силер да өзүңөр эме кыласыңар. Азыркы учурда 600 миллион доллар келди деп атат. Ошонун бир мынчасын берип койсо элге деле, жанагы банктар менен эметсе, келишим түзсө, жабып койсо, силер бизге Бул да жакшы. Мындай да, силер деген мындай да, азыр элге, мисалы үчүн, жок деп айтпагыла, силер чечебиз деп айткыла, потому что мен зарплата албайм, бул киши зарплата албайт, бул киши да зарплата албайт. Бирок азыркы учурда Национальный банк зарплата алат, частный жанагы микрокредитный компаниялар зарплата алат, коммерческий банктар зарплата алышат. Алгандардын баардыгы просто ата мекен үчүн, эл үчүн. Биз жок, иштебейбиз деген жерибиз жок. Мен антип айткан да жокмун. Эже, давайте, вы тоже правильно понимаете, я вижу, что снимают сейчас, все по вашим WhatsApp группам пойдет, я знаю. Поэтому не надо здесь такие вещи популистские говорить. Я говорю конкретно. Почему дела. Я популистский говорю? Я Вы вам говорите, один паспорт не давайте. Такое ощущение, WhatsApp, как будто WhatsApp группу не давайте, я вас предупреждаю. Я правильно говорю. Я отвечу. Сейчас, сейчас, агай, подождите. Я вам говорю, мына жумуш момундай формат иштейт. Иштебейбиз деген жер жок. Формат момундай болот. Биз муну анализ кылайлы, обобщить этели, банктар менен сүйлөшөлү, иш кылайлы. Бул бир гана Улуттук банк тарабынан чечилбейт. Эже айткандай, бул өкмөт тарабы, өкмөт дагы кириши керек бул жерге. Биз дагы, может быть, бир кандай бир сунуш болсо, өкмөткө беришибиз мүмкүн да. Ошон бул сразу вот так сказать, мы вам решим деген вопрос, никто вам не сказал, правильно? Вот уже куда ходили. Давайте заявление, мы будем смотреть, потом обобщенно вам скажем. Просто если вы не решите, просто, может быть, освободить тем людям, которые будут работать. Будем требовать ошондой, может. Давайте, хорошо. Ошон үчүн. Мен бүтүп коеюн. Да. Мен бүтүп коеюн. Бул кишилерди бияка атайын бул жактан күтпөсүн деп, Да, правильно. өзүңөр көзгөр менен көргүлө дегенибиз биринчиси. Экинчиси, бул кишилер кечээ жолго чыккандар болчу. Токтогула, токтогула дегенге карабастан, эми угуп, бири биринен келген болчу. Экинчи, жана сиз айтып аткан WhatsApp группаларга паспорттун номер, эме, көчүрмөнү жибербегиле дегенибизге, первоначально 20 сом, 50 сомдору жок, жол кирелери жок, ичинде араң келгендер болду, 200 сомдору жок. Ачка жүрөбүз. Бүтөйүн. Мындай Бүтө кылыңыздар. коеюн. Ошо паспорт ысыгында айтып коеюн. Мына баарыңарда бул байкелердин, буякта лидерлериңердин личкалары бар. Мына арызыңарды бересиңерби? Эгерде берсеңер, мына личкасына таштагыла. Ошондой личка ачат. Личкасына. А жалпы группага ташташ бул ну как, риск, тобокел. Опурталдуу. Да, а вот личкасына таштагыла разговор, аны силерге эч ким. Андан соң жол кирелери болбогонуна байланыштуу аны мен сунуштап айттым: кайрылууңарды жазасыздар, көчүрмөлөрүнү, паспорттун көчүрмөсүн жибересиздер, биз болсо 50 сом, 20 сомуңарды жибергиле деген сөз болду. Бул жигиттин аты Ислам. Кечээ таанышып. Калысбек уулу. Цветной принтерден чыгардык, ошол цветной принтерден чыгарган силерге өткөрүп Кечээ берген 101 арыз. Андан соң 236, 209 кишиникини Асрендиевдин колуна бердик. По списочно. Бүгүн А аяка дагы. По списочно. Анын биз бир көчүрмөсүн мен сизге бүгүн эмес, эртең да алып келип берем. Мен. Бир көчүрмөсүн, потому что эмеден кайра чыгарыш керек. Мен. Калгандары мына биз сиз менен кечээ учурашкандан кийин соң азыркы убакытка чейинки мына бул жыйналышкандар, мына өздөрү. Печать были. А ваше обращение где? Наше обращение, второе письмо, у вас ответа нету. У нас те же обращения. Жок, жанагы. Повторно я этот. Асрадиев, анан Назманов деген. Аны мен Берипсиңерби? Аны эме, премьер министрге бердик, Асрадиевге. Бизге жок. Бирөөнүн колуна берип койдук, анан бирөөсүн чыгып А, ну, атып всё. ящикке калтырып коюптур да. Аны мен сизге аны да эртең алып келип берем лично, монча киши өзүнчө айтып атам. Бүгүнкү входящий биздин номер бар и бүгүнкү число менен аны алып келип колуңузга берем. Эми бул жерде биз эмнени сүйлөштүк? Биз сүйлөшкөнүбүз, мына элдер укула, силерге дагы 100 000 сомдон 2 миллион сомго чейинки, 100 000 сомдон 2 миллион сом кредит алган жарандардын тагдыры боюнча, 2 миллион 1, 2 миллион 2ден ага жетпейт. То есть кечээ айткандай, 4 миллион, 5 миллион, 50 миллион алгандар бар го, алар биздей көчөгө кыйкырып чыга да албайт. Өзүнө 5 миллион алган киши канча банкка процентин төлөп атат, ошончо процентин биздин налоговыйга төксө, Кыргызстан давно эле Кыргызстанда болуп калмак, Швейцария болмок эмес. Алар көчөгө да чыкпайт. Көчөгө ким чыгат? Карапайым, мыйзам сыйлаган, патент алган, эптеп оокат кылган. Ошондуктан биз буну юридикалык жагын, банктарды деле чайкап, буларды деле банкрот болуп калбасын да, ал жагын да ойлоп, 100 миңден 2 миллион сомго чейин мына ар биринин, кээ бирөөнүкү 150 000, кээ бирөөнүкү 300 000, кээ бирөөнүкү 700 000. Сиздики канча? 700 000. Ошол карапайымдын бүгүнкү эптеп жашап аткан бүгүнкү жашоосу. А 100 000 сомго чейинкини, аны да биз юридикалык жагын билип, 100 000 сомго чейин бере тургандар залогу жок берет, ал сизге маалым да, билесиз да. 100 000 сомго чейин алар соттошсо деле эмесинен ала албайт, алардынчы мүлкүнөн тартып ала албайт да, крайний случай өзү макулдук берсе. А так сотко келсе деле берем деп коет, ага сот эчтеке айта албайт. Берет экен, бир жылда берет, 5 жылда берет. Ошондуктан убактыңызды албайлы сиздердин. Бул эжегелер кандай сүйлөштү деген кеп болбосун. Эч кимисинен бүгүнкү чейин биз бир 10 сом акча алганыбыз жок. Кечээ да ушул сөздү айттык болуш керек. Бирдеке обещать эткенибиз жок, бир политиканын артынан сүйлөгөнүбүз жок. Бизден кетсе кечирип коебуз элдин. Мынакей могул көйгөйү, биз айтып атканыбыз, жанагы могунун баары Кыргызстандын эли да. Ушуга деп туруп, жанагы чет мамлекеттер коронавирус менен Кыргызстан ойноп баштаганда 600 миллион тегерен акча жиберди го бизге, коронавирустан айыктырсын, социалдык тарабынан. Ал Улуттук банк маселеси. Эмес да, эми бул Кыргызстан эми Улуттук банк эмес. 600 миллион тегеренде акча келип атканда, развитиясы үчүн, экономикасына поддержка бериш үчүн, ооругандарга, анысына бунусуна деп туруп, баягы коронавирустун ооруганына деп да жиберди да 600 миллион тегеренде акчаны. Ошону биз мынтип айтып атабыз да, анын баарын чоңдор жебестен деп атабыз. Бизге окшогон калкка да мынча бергиле, ал акча биздин мойнубузда да. Ал акча буну айттыган айтты. Өкмөткө келген. Сизге да ушуну айтып коюп атабыз да, потому что баарыңар билсеңер да, сиз деген бул жерден Нацбанк рекомендовать этесиз да өкмөткө дагы, бияка дагы. Анан айтасыз да, эл мындай деп атат, жанагы 600 миллион тегеректе акча келбеди беле, кусок будан биз да жейли деп атабыз. Эл жейин деп атабыз. Түшүнө алдыңар, биз жейли деген сөз процентини жок дегенде, элге поддержка бергиле деген сөз. Түшүндүм анын баарысын. Биз кечээ эле сүйлөшкөнбүз баарысын. Эми мына жанагындай эле сөз кылайлы. Бул жерде эми че время тянуть? Биз ишти кылып баштайлы, анан бизде уже сурап атат бияктан, уже кандай болуп атат, арыздар кана, списание берди, буда уже сурап атат. Биз ошого неме кылайлы, сиздер бара бериңиздер. Биз азыр үчөөбүз, төртөөбүз отуруп туруп, могу жерден мынанын аркысын кандай кылабыз, бүт пландаштырайлы, бүт отурайлы, телефон алмаштык, бүт баарысын этели, ошо менен анан иш кылабыз. Мына биз бияктар менен иштейбиз, лидерлер менен. Убакыт качан деп болжолдон? Эми азыр ошону аныктайбыз. Азыр мына бияктан эмес. Эми тиги өкмөттөн чыгып келатканда айтпадыкпы, 3 күн, анан өзүбүздүн темабыз бар да, болду да. Самое главное, эме, 600 миллион келиптир тиги тегереги. Тегерегинде мамлекет эл үчүн деп бирке иштеп коет экен, бийлик иштейт. Иштеп берсе бийлик үчүн. Макулбу ошондо да? Сонун болуп калат, бир аз иштеп койсо. Оорубаңыздар, главное. Рахмат, жакшы чечип бергиле. Ооруганда болуп ишти болду го, ошондон куткарсаң. Ушундай апатта оорубаңыздар, өзүңүздөрдү жакшылап караңыздар. Мындай көбүрөөк кыйыныраак. Эми ооруп бүткөндөргө мейли, оору электрге опасно, ошон үчүн бири бириңерге өтпөгүлө, макулбу? Макул. Ооруга деле кайыл. Сүйлөшөлү, давайте. Жакшы жакка чечилишибиз керек. Бизге иште Дегенге мүмкүнчүлүк бергиле. Мүмкүнчүлүк берели. Рахмат.